2 күндүк Скөл областына иш сапарымда Министерство энергетиканын планына карата министрдин ошо кышка даярдык планы боюнча эң акыркы областтын бири болгон Скөл областы. Бул жерде өзүңөр билесиңер, бизде Кыргызстан боюнча 56 рейс болсо, ошонун 56 рейсин кыдырып, өзүм көзүм менен көрүп, кышка даярдыгы менен таанышып кеттим. Бул жерде эмне? Биринчиден материалдар боюнча камсыз болушу жана ошол коюлган пландын аткарылышы. Бүгүнкү күндө республика боюнча 76-77% уже кышка даярдык жумуштары аткарылып калды. Эми Скөл району курорттук район болгонуна байланыштуу бияка өзгөчө көңүл бурулду. Жайды жайлата өзүңөр билгендей, азыр биз ошо балыкчы ресинде турабыз. Балыкчы ресинде дагы мына өзүнүн чоң центральный көчөсү дагы мындайча айтканда реконструкция болуп, ошонун ичиндеги опоралардын баары эмеге жылып, четке жылып, мындайча айтканда жаңы линиялар тартылып, мурдагы жыгач опоралардын ордуна бетон опоралар коюлуп, алюминий проводдун ордуна сип проводдорго которулду. Скөл районунда аябай алгылыктуу жумуштар жүрдү. Кудай буюрса, кайсы регионго айтпасак да, кайсы районго айтпасак да, бул курортный район болгонуна байланыштуу көп мындайча айтканда эс алуу жайлары реконструкция болду. Жаңы эс алуу жайлар курулуп атат. Кошумча кубаттуулуктар берилип атат. Анан өзүңөр билгендей, бүгүнкү күндө эң чоң маселе бул Ала Тоо резорт курулушу. Ошол жерге мисалы үчүн бүгүн 210 киловольттук подстанция курушубуз керек. 35 киловольттук линияны 110го которушубуз керек. Андан тышкары мына Бедел чек ара посту, ал жерге да линия курушубуз керек. Ошол маселе. Анан эң чоң маселе бизде быйылкы жылда планда бар, уже азыр консультатты даярдап атабыз. Бул Тамга Каракол линиясы. Бул жерде 54 миллион 250 миң доллар Исламский банк менен бөлүнүп берилди. Ошону Тамгадан Караколго чейин 220 линия курабыз, Кудай буюрса. Андан ары Пржевальский подстанциясына кошобуз. Андан тышкары өзүңөр билесиңер, Каракол шаарында азыр тестти жаңылантып, тест куруп атабыз. Ошол жерге план боюнча өзүбүз ойлоп атабыз, 120 мегаваттка чейин кубаттуулук кошсок. Эртеңки күнү Ала Тоо резорт курорттук лыжа базасына 68ден 80 мегаваттка чейин кубаттуулук керек. Ошол электр энергияны, андан тышкары Скөл областында дагы чакан кестер курулуп атат. Ошолордун электр энергиясы менен камсыз кылганга даярдык көрүшүбүз керек да. То есть бүгүнкү күндө 76-77%-тин тегерегинде Скөл областы боюнча кышка даярдыктар бүттү. Чолпон Атада Далинка подстанциясында реконструкция бар полный. Бул дагы мисалы үчүн баягы дүйнөлүк донорлордун эсебинен реконструкция болуш. Ошол проектилер боюнча дагы бир сыйра таанышып чыктым. Кудай буюрса, даярдыктар жаман эмес. Балыкчыда бетон заводун көрүп атабыз. Бул жерге бир кемчилиги погрузчик керек экен. Азыр погрузчигин чечип бермей болдук. Анан жанагы бетон ошол чыгаруучу заводдо иштеп аткан кызматкерлердин айлык маянасын эртең биздин улуттук электр тармактарынын плановый экономический отделы келип, ушул жерде ошол айлык маянасын сентябрь айынан карап бергенде. То есть объемду көбөйтүш керек болуп атат да. Мисалы үчүн бир жылда 3000ден кем эмес аппарат чыгарыш керек болуп атат. Андан тышкары имараттарга көңүл бурулуп атат. Азыр турган балыкчы рейсинин имаратын мисалы үчүн ремонттон өткөрүш керек. Бир сыйра реконструкция кылып, ремонттон. Өзүңөр көрүп атасыз, жол жасалып атат. Жолдун боюнда болуп аткандан кийин бул имаратты да жаңылантыш керек. Ошондой эле Тоң районунун имаратын көрүп келдик. Жети өгүздүкүн көрдүк мисалы үчүн. Ошол эле азыр бүгүнкү күндө Чолпон Ата рейсинде чоң реконструкция болуп атат, рейстин имараты. Ушундай биринчиден ушу биздин кызматкерлерге иштегенге шарт түзүп бериш керек да. Ошол жерде интернет болуш керек, ошол жерде ысык суусу болуш керек. Кудай буюрса, азыр 9 айдын эсеби менен бир сыйра анализ кылып чыгабыз дагы. Ошондон экономия калган акчаларга ошол именно дагы бир жетишпеген рейстер да бар. Бул кран манипулятор, кээ бир жерде автовышка жетпей атат, бир-эки рейсте экскаватор жетпей атат. Ошолорду камсыз кылып бергенге азыр мына 56 рейс болсо, мына Кудай буюрса, 31 августка чейин 14 рейс калды эле жетекчилерине унаа жаңылантып бериш. Ошол Кудай буюрса, эртең бүрсүгүн аны тапшырабыз. Ошону менен республика боюнча 56 рейс болсо, 56 рейстен жетекчилери мындайча айтканда ошол жаңы автотранспорт менен камсыз болушат. Бул эмне? Бул оперативдүү мындайча айтканда өз иштерин кылганга. Жетишпеген транспорттарды Кудай буюрса быйыл чечип беребиз. Эми акыркы жылда 3 жылдын ичинде 270ден 280ге жакын энергетика системасына жаңы транспорт алып бердик. Азыр мына жакын арада Кыргыз көмүр транспорт алып атат, аны тапшырабыз Кудайым буюрса. Ушундай
неметилген техникалар мына да жакын учурда Нарынгес транспорт алып атат, аны тапшырабыз, Кудай буюрса ага да күбө болосуңар. Эң биринчи милдет, биринчи спецтехника менен энергетиктерди камсыз кылыш керек.